20 жаштагы караколдук Элина кантип Илон Маск түптөгөн Тесла компаниясына жумушка орношту? Элина Кубанычбекова Ысык Көл облусунун Каракол шаарында төрөлгөн. Ал Чехов атындагы №6 мектепти артыкчылык менен аяктап, Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин телематика факультетине тапшырат. Бирок көп өтпөй бул багыт ага туура келбегенин түшүнүп, окуудан баш тартат. Элина au pair программасы аркылуу Германияга келип, немис үй бүлөдө жардамчы катары жашап, курстарга барып, тил үйрөнөт. Чоң максаттарды алдына койгон Элина Тесла компаниясына резюме жөнөтүп, бир айдан соң атактуу компаниянын логистика бөлүмүнө жумушка кабыл алынат. Тесланын 3 жылдык программасынын алкагында Элина логистика боюнча билим алат жана ага толук кандуу маяна төлөнөт. Келечекте дүйнөлүк компания менен туруктуу контракт түзүүнү максат кылган Элина өзүнүн ийгилиги тууралуу мындай деп бөлүшөт: «Башкысы, азыраак нерсеге макул болбогула, чоң нерселерди кыялдангыла жана зор бийиктиктерге умтулгула. Силердин жашоо өзүңөрдөн гана көз каранды. Бут тосууга аракет кылгандарга көңүл бурбоо маанилүү». Сиз дагы Элина сыяктуу Тесла компаниясында иштеп, билим алгыңыз келеби? Комментарийге оюңузду жазыңыз.